Здравствуйте, ребята! Продолжим урок русского языка. Саламатсыңарбы, балдар? Орыс тіл сабағын улантабыз. Тема урока – сложно сочиненное предложение. Параграф 49. Сабақтың темасы – тең байланыштуу татаал сөйлем. 49 параграф. Цели урока. Получите сведения по теме «Сложно сочиненное предложение». Знакомитесь с группами сочинительных союзов. Научите определить сложно сочиненное предложение. Умеете расставлять знаки препинания в сложно сочиненных предложениях. Сабақтың мақсаты тема бойынша маалымат аласыңар, байламталар группасы менен таанышасыңар, тең байланыштуу татаал сүйлөмдөрдү аныктоо менен аларга тыныш белгилерин кое билесиңер. Ребята, прежде чем приступить к новой теме, давайте вспомним, как называется такая связь между словами, когда одно слово зависит от другого. А как называется такая связь между словами, когда слова равноправны, не зависит один от другого. Балдар, бири экинчисине багынып турган сөз айкаштары жана бирине бири багынбаган тең укуктуу сөз айкаштары кандай байланыш деп аталат? Эсибизге түшүрөбүз. Ребята, сравним следующие две группы слов. Первая группа – учатся и девочки вместе мальчики в школе. Вторая группа – мальчики и девочки учатся в школе вместе. В первой группе слова не связаны друг с другом. Они не составляют никакого целого, как куча кирпичей. Во второй группе слова составляют предложение. Они связаны друг с другом, расположены по определенным правилам, как кирпичи в построенной стене. Балдар, эки топто көрсөтүлгөн сөздөргө көңүл бурабыз. Биринчи топтогу сөздөр чачылып жаткан кирпичтер сыяктуу бири-бири менен байланышкан жок жана мааниси да жок. Ал эми экинчи топтогу сөздөр атайын тизилген кирпичтер сыяктуу бири-бири менен байланышып, бир бүтүн сүйлөмдү түзүп турат. Слова бывают связаны между собой двумя способами. Первый способ – сочинительная связь. Этим способом связывают слова, которые равноправны, не зависят друг от друга. В нашем предложении два равноправных подлежащих – мальчики и девочки. Они связаны между собой по способу сочинительной связи. Другой способ – подчинение, подчинительная связь. По этому способу связываются слова, одно из которых зависимое, зависит от другого, основного. Таким образом, при связи подчинения одно – подчиненное, слово подчинено другому слову, которое является главным. В нашем предложении сказуемое «учится» зависит от подлежащих мальчики и девочки. Здесь подлежащие употреблены во множественном числе, и сказуемое надо употребить тоже во множественном числе. Если бы подлежащее было бы в единственном числе, мальчик или девочка, то и сказуемое надо было бы поставить в единственном числе. Учится. Значит, число сказуемого зависит в нашем примере от числа подлежащего. Это и есть подчинительная связь. Два или больше самостоятельных слова, связанных между собой по способу сочинительной или подчинительной связи, называются сочетанием слов. Демек, балдар, сөз айкашы толук маани берген эки же андан ашык сөздөрдүн бирикмеси. Багыныңкы жана тең байланыштуу болуп, эки жол менен айкалышат.
Так же, как слова в составе простого предложения. Простые предложения, входящие в состав сложного предложения, могут быть связаны по способу сочинительной связи или по способу подчинительной связи. Балдар, татал сүйлөмдүн курамындагы жөнөкөй сүйлөмдөр, сөздөр сыяктуу эле тең байланышта жана багыныңкы байланышта түзүлөт. Сложносочиненное предложение – это сложное предложение, в котором простые предложения связаны с сочинительными союзами и, как правило, равноправны грамматически и по смыслу. Тең байланыштагы татаал сүйлөм бул курамындагы жөнөкөй сүйлөмдөр маанилик жана грамматикалык жактан бири-бирине көз каранды болбой, өз ара тең укукта, тең байланышта турган байламталар аркылуу түзүлгөн сүйлөм. Ребята, обратите внимание на предложение. Ваня ушел в школу, и Маша пошла на урок. Это сложносочиненное предложение. Давайте определим, что это предложение сложносочиненное предложение. Ребята, как вы сами видите, в предложении две грамматические основы. Ваня ушел, Маша пошла. Обе части равноправны, а одна не подчиняется к другой. Ваня ушел в школу, Маша пошла на урок. Части связаны с помощью сочинительного союза «и». Балдар, демек, эгерде сүйлөмдө эки жаандан ашык грамматикалык негизи болсо, сүйлөмдөр мааниси жагынан бири-бирине багынбаса, тең байланышта болсо, жана байламталар аркылуу түзүлсө, анда ал сүйлөмдү ишенимдүү түрдө тең байланыштагы татаал сүйлөм деп айта алабыз. Балдар, Ваня ушел в школу, и Маша пошла на урок деген сүйлөмдүн тең байланыштуу татаал сүйлөм экендигин мен кыргыз тилинде да аныктап беремин. Биринчи белгиси, сүйлөмдө эки грамматикалык негизи бар. Биринчи грамматикалык негиз Ваня ушел, экинчи грамматикалык негиз Маша пошла. Сүйлөмдүн эки бөлүгү тең мааниде, бири экинчисине баш ийбейт. Үчүнчү белгиси, сүйлөм «и» деген байламт аркылуу байланышып жатат. Части сложносочиненных предложений соединяются следующими видами союзов. Ребята, запомните эти союзы. Балдар, тең байланыштагы татаал сүйлөмдөрдүн курамы төмөнкүдөй байламталардын түрлөрү менен түзүлөт. Эсиңерде сактап калгыла. Соединительные, кыргыз тилинде байланыштыргыч, и, да, ни, тоже, так же, как, так, и, не только, но и. Противительные, каршылагыч, а, но, однако, же, однако же, зато. И разделительные, ажыратма, или, либо, то, не то ли, то ли. Ребята, рассмотрим примеры. Река разлилась широко, и домик лесника оказался в воде. Здесь союз «и» – это соединительное. Труд кормит, а лень портит. Союз «а» – противительный. То холодно, то очень жарко. То солнце спрячется, то слишком светит ярко. Естественно, здесь союз «то» разделительные. Сложносочиненные предложения отделяются друг от друга запятой. Например, душно стало в Сакле, и я вышел на воздух
освежиться. Высоко в небе сияло солнце, а горы зноем дышали в небо. Если в сложносочиненном предложении с союзом «и» имеется общий второстепенный член предложения, относящийся к обоим предложениям, то запятая между простыми предложениями не ставится. Например, по улицам двигались трамваи и мчались легковые автомобили. В этом предложении обстоятельства места по улицам относятся к обоим простым предложениям, поэтому запятая между ними не ставится. Тең байланыштагы татаал сүйлөм бири-биринен үтүр менен ажыратылып белгиленет. Балдар, дагы бир эскерте кетүүчү нерсе, эгерде тең байланыштагы татаал сүйлөм и байламтасы менен байланышып, сүйлөмдүн курамындагы айкындооч мүчө эки негизге да таандык болсо, анда сүйлөмгө үтүр белгиси коюлбайт. Балдар, тең байланыштуу татаал сүйлөмгө үтүр коюлбаган учурду кыргыз тилинде дагы бир ирет кайталап түшүндүрүп беремин. По улицам двигались трамваи. По улицам мчались легковые автомобили. Бул сүйлөмдө по улицам деген сөз бул сүйлөмдүн айкындооч мүчөсү. Тагыраагы бул бышыктооч, кыймыл аракеттин ордун көрсөтүп жатат. По улицам деген бышыктооч сөз двигались трамваи деген жөнөкөй сүйлөмгө да таандык. Мчались легковые автомобили деген жөнөкөй сүйлөмгө да таандык болгондуктан бул татаал сүйлөмдө үтүр коюлган жок. Ребята, я думаю, что вы достаточно получили информацию о сложносочиненных предложениях. Теперь давайте, закрепляя свои знания о сложносочиненных предложениях, выполним 284-ю упражнению на странице 182. Из приведенных групп слов составьте сложносочиненные предложения. Балдар, тең байланыштуу татаал сүйлөмдөр жөнүндө жетишээрлик деңгээлде маалымат алдыңар деп ойлоймун. Алган маалыматыңарды бышыктоо үчүн китебиңердин 182 бетиндеги 284 көнүгүүнү аткарабыз. Берилген бир топ сөздөрдүн тобунан тең байланыштуу татаал сүйлөмдөрдү түзөбүз. Ребята, прочитаем сложносочиненные предложения, составленные нами. Вечером в парке играл оркестр, и железнодорожники пели хором. Землетрясение продолжалось недолго, но оно разрушило несколько домов. Пугачев махнул рукой, и казаки отпустили меня. Золотистая пшеница давно уже поспела, а коробочки хлопка не раскрылись. У моего друга произошли неприятности, но я не знал об этом. Учитель объясняет урок, а ученики внимательно слушают. Или дедушка приедет в гости, или я поеду к нему на Джайлоу. Ребята, эти сложно подчиненные предложения напишите в тетради. Балдар, бул сүйлөмдөрдү дептериңерге жазып алгыла. Домашнее задание. Повторите и закрепите теоретический материал пройденной темой. Параграф 49 на странице 179 и 180. Упражнение 283 на странице 181. Перепишите, вставляя вместо многоточия союзы «а», «и», «но», «или». Упражнение 282 на странице 181. При помощи союзов «и», «а», «но» составьте сложные предложения из данных простых предложений.
Үйгө тапшырма. Китебиңердин 179-180 бетиндеги 49 параграфты окуп, бышыктап кайталайсыңар. 181 беттеги 283 көнүгүүдө көп чекиттердин ордуна а, и, но, или деген байламталарды коюп жазасыңар. 282 көнүгүүдө и, а, но деген байламталардын жардамы менен жөнөкөй сүйлөмдөрдөн татаал сүйлөмдөрдү түзгүлө. На этом заканчиваю урок. Ребята, в дистанционном обучении будьте активными в WhatsApp-уроках. Спасибо всем за внимание. До свидания. Сабак соңуна чыкты. Балдар, аралыктан окутууда WhatsApp сабактарга активдүү катышкыла. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта болгула.